Ассаламу алейкум. Амансыздар ардактуу кыргызстандыктар, ардактуу мусулман бир-туугандар, мекендештер. Денсаулыгыңыздар жакшыбы? Тез жарыя YouTube каналы сиздерге дагы да болсо жакшы жаңылыктарды ыкчам түрдө тез жарыя болуп жаткан мыкты жаңылыктарды чыгарып турмакчы. Биз кайрадан өз жумушубузду баштадык. Бүгүн күнгө карай дүйшөмбү 28 июль. Жалпыңыздарга Ош шаарынын салам айтуу менен биргеликте мына ушундай азыркы учурда Ош шаарыбыздын көптөгөн аймактары снос болуп жатат. Жана ошондой эле сностон кийин мыкты өзгөрүүлөр. Көптөгөн жолдорду кеңейтүү, реконструкциялоо, дагы да болсо мыкты жумуштар жүрүп жаткан учуру Ош мэриясы тарабынан. Азыр биз Исхак Разаков көчөсүндөбүз. Исхак Разаков көчөсү дал ушул Касымбек көчөсү менен ушул жерден биригип, анан ары Исхак Разаков көчөсү жолун улап кетет. Бул жакта асфальт төшөлүп тур. Ардактуу замандаштар, кыргызстандыктар, өзүңүздөр көрүп тургандай эле жаңы асфальт төшөлгөн. Жакынкы убакытта эле унаалар болсо дал ушул Касымбек көчөсүнүн менен жана ошондой эле ары Кара Суу тараптан келе жаткан унаалар бир тилкелүү жолго түшүп айдап жаткан учуру. Ал эми бул жактагы асфальт жаңы эле төшөлгөндүктөн мындай эзилип кетпесин, бекем болсун деп ары жака салып, бул жерден тосмо катарында, белги катарында ленталарды тартып коюшкан. Жол чырак ушул жерден көрүүгө болот. Түз жана ошондой эле кыйгач келген жолду жөндөмгө салып турат. Бул жакта белгилер бар көптөгөн. Аз-маз эми жол тыгындары пайда болушу мүмкүн азыркы учурдачы. Бирок кичине чыдап койсок, буюрса баары жакшы болот. Бул жанагы люктун орду. Аялдама. Ал эми могул жактар кенен болуп ачылып калганын көрүп жатасыздар да. Ош шаарынын тургундары болгонусу бирөөмүз түшүнүшөт. Ал эми бул жакка мурун конок болуп келгендер болсо бир аз-маз эсте калган болсо, демек бул ХБК Кичи району турбайбы? Исхак Разаков көчөсү турбайбы деп түшүнүшөт, билишет. Ардактуу замандаштар, кыргызстандыктар, көрүүчүлөр, мынакей. Асфальттын төшөлгөндүгү сонун көрүнүшү, буюрса жумуш жакшы болуп жатыптыр. Жол чырактан азыр биз старт алып алда карай жылдык. Негизинен Исхак Разаков көчөсүндөгү да ушул асфальт аз да болсо бир өзүнүн мурунку этабын жоготуп, жана кептешип жаткан болчу. Азыр эми сонун болуп калган учуру десек болот. Жарым жартылай басылыптыр, тагыраагы жолдун жарым жагы. Каршы тилкесинде. Биз жүрүп бара жаткан тарабы жасалыптыр. Ал эми дагы бизге карай карама каршы келе жаткан жагы буюрса дагы да болсо реконструкциялык жумуштун жүрүшүндө жасалып бүтөт экен. Мына ушундай көрүнүш. Асфальт ыстып калса ушинтип зымырап эле калабыз буюрса. Жетишпей калды деген ушундай калды, көрдүңүздөр. Бийик имараттар түшүп Ош шаарына. Шаардай болуп дагы да болсо сонун болуп калган учуру. Эми асфальт сызылып бүткөндөн кийин атайын линия сызып койсо, буюрса баардыгы сонун кумуш болуп калат.
Биз Ош шаарыбыздын дагы да болсо көрктөнүп турган алы карай жылган жерлерин сиздерге видеороликтердин негизинде дагы да болсо чыгарып көргөзүп турабыз. Биздин чет жерде жүргөн мекендештерге, Кыргызстандын башка аймактарындагы мекендештерибизге кененирээк Ош шаарындагы өзгөрүүлөр сонун болуп чыгарылып турмакчы. Биз Ош районуна жетип калдык мына. Жол-жөнөктөрү дагы мына ушундай кеңейтилип калган азыркы учурдачы. Көпчүлүк көрөрмандарыбыз комментарийге жазышыптыр. Жанагы буюрса Ош шаары оңдолуп бүткөндөн кийин үй бүлөбүз менен атайын эс алууга туризм катарында турист болуп бир көрүп келели деп. Өзүбүздүн өлкөбүздүн Ош шаарын кандай болуп жасалды экен деп аябагандай кызыктар болгондор көп экен. Буюрса сонун болот.